Ассаламу алейкум, урматтуу Аллахка ыйман келтирген мусулман бир туугандар, ырдагандан жана музыкадан дагы деле баш тарта электер үчүн Аллах тааланын өкүмүн жана пайгамбарыбыздын осуяттарын баян кылабыз. Пайгамбарыбыз исламга жаңы даават кылып баштаган убакыттарда Мекке мушриктери колунан келишинче динге тоскоолдук кылышкан. Пайгамбарыбызга жана ыйман келтирген мусулмандарга кордуктарды, кыйноолорду көргөзүп, Аллахтын жолунан тосууга, адаштырууга абдан аракет кылышты. Бирок акыйкат ислам акырындык менен жайылгандан жайыла берди. Динсиздердин аракети пайгамбарыбыздын даватын токтото алган жок. Акыралар айласы кетип, пайгамбарыбызды жана исламга кирген мусулмандарды ыймандан тоса албасак, динден кайтара албасак, анда эч болбосо жаңы мусулман болгон адамдарды динден чыгаралы, жаңы мусулман болгондорду кайтаралы дешти. Натыйжада кимде ким пайгамбарыбызды бир эле жолу уккан болсо же пайгамбарыбызга бир эле жолу жолуккан болсо, ал адамга дароо ырчы бийчи кыздарды жиберип, аларды ыр менен алакстып, рахатка батырып, пайгамбарыбыздын даватына көңүл бурдурбоого аракет кылышты. Пайгамбарыбыздын акыйкат сөздөрүн чукур ойлоп, акыл калчоого, ойлонууга убакыт калтырбоого абдан аракет кылды. Адамдар максатсыз жашап, күнүн оюн зоок менен, көңүл ачуу менен өткөрүп, акыретти ойлонтпоо үчүн мына ушундай артисттерди ишке салышты. Пайгамбарыбыздын эскертүүсүнөн таасир алып, дүйнө акыретин ойлонуп пикир жүргүзбөсүн деп мушриктер көңүл ачуучу ырчы бийчи кыздарды ишке салышты. Бул үчүн Шам жергесинен ырчы кыздарды сатып алып келип, кээ бирлерин жалдап келишип, атайын мусулмандарды азгыруу үчүн даярдап коюшту. Бул бузук ишке мушриктер көптөгөн акчаларын сарпташты. Абдуллах ибн Аббас радиллаху анхума айтат, Меккеде Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын пайгамбарлыгынын алгачкы убагында ислам даватын тосуу үчүн мушрик Надир ибн Харис өз акчасына ырчы кыздарды сатып алып келет. Күндөрдүн биринде бир адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын даават сөздөрүн угуп, ыйман келтирсемби деп ойлонуп жүргөнүн угуп, ага ошол ырчы кызды дароо жиберет бересин. Ал ырчы кыз тиги адамга барып ырдап берип, бийлеп берип, көңүлүн рахатка буруп, аны пайгамбарыбыздын даватынан алакстууга азгырууга аракет кылды. Анан Аллах Таала мына ушул окуяга байланыштуу кылып төмөнкү аятты түшүрөт. Ва минан наси ман яштари лахвал хадис лийдилла ан сабилиллахи бигайри илм ва йаттахизуха хузва. Адамдардын арасында алактуучу сөздөрдү сатып алып, билимсиздик менен элдерди Аллахтын жолунан азгыргандар, Аллахтын жолунан адаштыргандар бар жана алар Аллахтын аяттарын маскара кылышат. Улайка лахум азабум мухин. Мына ушундай иштерди кылган адамдарга акыретте кордоочу азаптар бар. Лукман сүрөсү 6-чы аят. Ыйык Курандын маанисин эң жакшы түшүнгөн аалым сахава Абдуллах ибн Аббас радиллаху анху бул аят музыкалуу ырлар жана бардык ушуга окшогон бузуку нерселер үчүн түшкөн деп айтат. Адабул муфрат. Сахавалар арасында муштахид аалым Абдуллах ибн Масуд радиллаху анху дагы аятта тыюу салынган лахвал хадис алакстуучу сөздөр деген сөз бул ырчылардын ырлары деп 3 жолу кайталап баса белгилеп айткан. Азыркы күндөгү ырчы бийчилердей эле тээ илгери деле пайгамбарыбыздын убагында дагы жалданма ырчылар, артисттер болгон. Ошондуктан тыюу салынган. Кимде ким Аллахка жана ахиретке ыйман келтирсе, анда бекерчилердин иши болгон ырчы бийчилерге кулак салбасын. Ырларын укпасын, көңүл бурбасын, аларга бөлгөн убактысын туура максатка, акыретке сарптасын. Зикир ибадаттарды кылсын, намаз окусун, Аллахтан кечирим суросун. Көбүнчө суроо келет. Эс алуу, рахаттануу үчүн же унаада баратканда алаксуу максатта ыр укса болбойбу деп сурашат. Жообу жок, албетте болбойт. Музыкалуу ырларды угуу тыюу салынган жана арам кылынган нерсе шариятыбызда. Убакыт өткөрүү үчүн же жолдо баратканда алаксып туруу максатта укса болбойт. Сүйдүм өлдүм деген ырларды музыканы угуу жүрөктү карартат, акыретти унуттурат жана ыйманды алсыратат. Аллахты эстөөгө жана намаз окууга тоскоолдук кылат. Адамды дүйнө менен алакстып, негизги максат болгон Аллахтын ыраазылыгына жетүүгө болгон шыктанууну жоготот. Азыркы күндөгүдөй эле акыретин ойлобой ырчы бийчилер менен алектенип, ошолорго акчасын сарптап, убактысын өткөрүп, жада калса тойлорун да шайтандын жарчысы менен коштотуп, эртелик кечке убактысын ырлар менен өткөргөн акылсыздар тээ илгери деле болгон. Ошондуктан ислам шарияты ырдап бийлөөдөн жана алардын ырларын угуудан тыйган.
Артист болуу жана музыкалуу ырларды ырдоо арам экендигине дагы деле ынан электер үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын куттуу хадистеринен далилдеп келебиз. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Ла якунанна мин уммати акъвамун йастахиллуна аль-хира валь-харир валь-хамра валь-маазиф". Менин үмөтүмүн арасынан зына кылууну, жибек кездемеден кийим кийүүнү, аракты жана музыканы адалга чыгарган акылсыздар пайда болот. Сахих аль-Бухари. Анас ибн Малик радиаллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Саутани мальгунани фид дунья валь-ахира". Эки түрдүү дошко бул дүйнөдө да, акыретте да каргыш айтылган. Биринчиси мизмарун инда ниъма, жакшылыктардан музыка чыгаруу. Экинчиси вараннатун инда мусиба, кайгы келгенде кошок айтуу. Сахих ат-Таргъиб. Улуу сахабалардан болгон Абу Бакр радиаллаху анху музыканы шайтандын чоорусу деп атаган. Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху ырлар жүрөктө эки жүздүүлүктү пайда кылат деп айткан. Орто Азиянын устазы болгон имам Абу Ханифа айткан: "Музыка угуу бузукулук жана ал менен рахаттануу куфурлук" деген. Ал эми имам Малик айтат: "Музыканы бузуку адам гана угат". Имам Шафи айткан: "Ырлар анык жаман нерсе жана ал нерсеге кызыккан адам акылы тайкы эсептелинет. Ошондуктан андай адамдар көлүк өткөн болсо сотто, анда анын көлүгү кабыл кылынбайт" дейт. Имам Махмад айтат: "Музыка бул ыплас нерсе жана ыр ырдалып жаткан жерде олтурууга катуу тыюу салынат. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, музыка жаңырып турган ресторандарда олтуруудан, ырдоодон жана той кылганда акча кетирип, атайын ырдоочуларды жалдап келип ырдатуудан алыс бололу, урматтуу бир туугандар. Колдон келишинче такво болууга тырышып, Аллахтын өкүм буйруктарына моюн суналы. Унаада баратканда дагы алаксып кетейин деп музыка укпаңыз. Унааңызга шайтандын жарчысын койбоңуз береке кетирип. Андан көрө жолдо баратып зикир айтыңыз. Дуа кылыңыз, истигфар айтыңыз, Аллахтан кечирим сураңыз, Куран угуңуз же устаздардын сабагын окуп таалим алыңыз. Аллах Таала баарыбызга туура түшүнүк, ыйман инсап берсин. Аллахтын берген ыйман жолунда жүрүүнү баарыбызга насип кылсын. Акыйкат нерселерди акыйкаттай көрүп, мына ушундай акыйкатка эрчүүнү баарыбызга насип кылсын. Акул каули хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.